Ассалому алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Жакшы койлордон алдык эле же болбосо корообузда жакшы койлор бар эле. Ал эми кочкорлорубуз өзүбүздүн койлордон чыгып, жакшы койгонго туура келбей атат. Кан алмаштырыш керек деген көп суроо талаптардын негизинде мына ушул таза кандуу жаш афган кочкорду, күчкө толуп турган мезгилиндеги кочкорду сиздерге сунуштайбыз. Бул кочкордун жашы быйыл, кудайым буюрса, жазга 3 жашар болот. Тиши төрт тиштен алты тишке өтүп аткан мезгили. Ал эми боюнун бийиктиги 1 метрге жакын, 97-98 болушу мүмкүн. Жүнүнүн тазалыгы, куйругундагы разрез, куйругунун көтөрүңкү, жоон жолпусунан келген мына ушундай баардык параметрлери туурасынан төп келген ушундай бир кочкорду сиздерге сунуштайбыз. Албетте, бул кочкордун сурап жаткан баасы кимгедир кымбат, кимгедир арзан болушу мүмкүн. 200 000 сом кеми бар, туугандар, соодасы бар. Ал эми бул акчага андай мындай сатып алам, ат алам, уй алам деген туугандар, сиздерден сураныч, комментарийга жакшы нерсени жазыңыздар. Анткени бул видеону көптөгөн чарбаны жаңыдан баштап аткан, асыл тукумдуулукка жаңы өтүп аткан туугандар, көрүүчүлөр ошол сиздер жазган нерсени көрүп, кайрадан иренжитип албаңыздар. Мына ушул гана максатта сиздерден сураныч ушундай нерсе, туугандар. Кочкор Кара Кулжа районунда турат, баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат.